Тава Республиканын кадык кымбалал яамысынын түргөн туза жетирер болгош айыл калыптар медицинасынын төбүндө Чаңгыз айыл диспетчер төбүнүн улуу эмчиси Зинаида ондордун тажрыйбы балдарга бир сменада азы 10 иш ак турусунда 300 керек келтирди ишкендерди диспетчерлер күлөп алар. Так, кажан иштеп алган. Адресиңер атаптыңарбы? Çonunun ada öğrengeni bile türgen tuza çetirir emciler Naşlal Kızıl'dan töp kudumlarına negeleş 10 ucu kıdı, oluşkaş 10 solakay talakı dağışalar, vabilin eğitbe, sokbak, rakı kakem suğurlar bolkaş Kızıl Koşun'a çetir tuza dileyen kişilerinin amıtını katışılı deş ünüşkünlerini çortup durar. Бертне берген дейсин кызыптар баса көй болуп турар оолардын болсо көй кези болсо арагылан кишилер баса анда бар орук айыл халабындан баса чоннун болсо бизше тузатылып кери баса бар по праздник кунуттарында болсо орук айыл халаптары баса көй болуп турардын. Кишилердин кадышынга айыл калап турусунук болгон табарлыгы да бирге тузан жетирер болгош республика эмнелкесинге апарып жатырар буяндык эмчилердин ажылы алан кие чаа жылдын тыштаныр күндөрүндө улам чымыштык апаар болгош түн күн чок уламчылабышан. Байырлал күндөрүндө биздин болсо бул Кызылдын станциясында ушуту болсо 16 бригада ажылдап турар алардын арасында болсо пичирлер бригадасы болсо бар эмчилер бригадасы бир күндө алсалбы эле 3 бригада 11 реанимационный бригадабыз бар. Чогум бул күндөрдө болсо тоңган кишилер, тоңо бергенди кишилер болсо беш салса да бул айыл калып өрт калыбындан болсо бул үшөмбирден биринин түнесинде болсо улуу берге байтал болсо болгон аңа болсо шыктуу чеди ии улуу киши төгөрезин болсо биздин түргөн туза чедирер станция болсо үйесинде баркыштын шыптуу кишилерге тусаны каткаштын биздин болсо улуу эмнелкебиз республиканын улуу эмнелкеси ул бирэше төгөрезин жетирип коен. Ары каржыкка болгош айыл калапка табарышкан улуска онза харыс алгалы сагыш жобонгыр эбилең элди камаргалы диспетчерлер фельдшерлер база эмчилер кишинин катышылы дег үнөлүк эртинде жок ону чедип алыр бирге элчекте подундан кама жерин сагындырып турар. Мерген ондор Пуян Монгуш Азамат Очур телекомпания ТВ24.